Still low when you want it back. КСДПнын пиар компаниясында иштеген Россиянын журналисти Алексей Василевский Сооронбай Жээнбековдун штабынан 170 000 доллар акча алгандыгын айтып чыкты. Ал өзүнүн видео кайрылуусунда журналисттерге Сооронбай Жээнбековдун штабында иштеген эмесмин деп калп айтып койгондугун айтты. Мыйзам боюнча башка өлкөнүн жараны шайлоо учурунда элди үгүттөгөнгө акысы жок. Булак Факт KG. Ырчы Анжелика мончодо кыздары, апасы менен түшкөн сүрөтүн соц баракчасына жүктөөрү менен ал сүрөткө пикир жазгандар эки тарап болуп бөлүндү. Бир тарабы ырчынын бул сүрөтүн колдосо, экинчи тарап аны сынга алууда. Айрымдар ырчыга эми ажатканага барган сүрөтүңдү да жүктө деп жазышкан. Булак Чагылган KG.